Атамбаев башкы прокуратуранын Атамбаев жана анын туугандарына таандык камакка алынган мүлктөрү боюнча билдирүү таратты. Алмазбек Атамбаевдин уулу Кадыр Атамбаев башкы прокуратуранын Атамбаев жана анын туугандарына таандык камакка алынган мүлктөрү боюнча социалдык тармактагы баракчасына билдирүү калтырды. Башкы прокуратура атамдын жана туугандарыбыздын камакка алынган мүлктөрү боюнча коомчулукту атайлап башын айлантууда. Атамбаевка таандык болуп жана камакка алынган 120 мүлк боюнча айткым келет. Себеби анын көбү бизге жана туугандарыбызга таандык эмес. Мындай маалыматты ЖМКга чыгаруу менен бийлик каралоо менен алектенүүдө. Баса белгилеп кетчү жагдай 120 мүлктүн ичинен 101 мүлк Атамбаев жана анын туугандарына эмес. 2007 жылдан бери биз ээлик кылбаган Кыргыз Автомаш Ачык акционердик коомуна таандык. Эң таантыктыгы башкы прокуратура бизге 1996 жылы заводдун кызматкерлерине сатылган батирлерди да бизге жазып койгондугунда болууда. Мен Нариман Тулеевке таандык банкта биздин каражаттар бар экендиги тууралуу тизмеге таң калып бүтпөй жатам. Биздин эсеп 2002 жылга чейин Кыргызстан банкында гана болгон. Ал кезде банкты Шарипа Садыбакасова жетектөөчү. Башкы прокуратура болгон банктарды жада калса Пакистандын улуттук банкы бар тизмени жарыялаган сыяктуудай. Башкы прокуратура соттун чечими чыга электеле алынган унааларды кошуп, алар 1990-2000 жылдары чыккан деп тизмени жарыялоодон да тартынбаптыр. Апрель телеканалынын Жалабатта эч кандай мүлкү, радио жана телеборбору жок экендигин баса белгилей алам. Мындан сырткары кыргыз контентин өнүктүрүү менен алектенген курамында көптөгөн телеканалдар бар. Телерадио ишканалары ассоциациясына ээ эмеспиз. Калган мүлктөр кой таштагы үйдөн башкасы Алмазбек Шаршиянович президент боло электеле алынган. Тизмеде жада калса 1985 жылы каза болгон чоң атам салган үй да бар экен. Атам өлкөнүн өнүгүшүнө өзүнүн каражаттарында көп жумшаган. Президенттик фонддогу 50 миллион сомдон сырткары Алмазбек Шаршияновичтин аракети менен өлкөгө 1 миллиард 200 миллион сом тартып келген. Ал каражаттарга балдар аянтчалары, мектептерге компьютерлер, китептер чыгарылып, ар кандай эстеликтер тургузулган. Мамлекеттик резиденцияда экс-президент Алмазбек Атамбаевка турак жай берилиши керек болчу, бирок атам ал жакка өз каражатына үй салып, мамлекеттин балансына өткөрүп берген. Атам 1990 жылдын башынан бери ийгиликтүү бизнесмен, меценат экенин эске салгым келет. Өзүнүн байлыгын ал мамлекеттик кызматты иштеп жүрүп топтогон эмес, ал нерсенин баары бизнестин арты менен келген. Биз эч качан байлыгыбызды жашырып, же каражаттарыбызды бекиткен эмеспиз, дейт Кадыр Атамбаев. Жакын карада башаламандык болот деп тарап жаткан билдирүүлөр боюнча Ички иштер министрлиги маалымат таратты. Социалдык тармактарда жакын карада башаламандык болот деп тарап жаткан билдирүүлөр боюнча ИИМ маалымат таратты. Бул чындыкка дал келбеген билдирүүлөрдү тараткандар учурда изделүүдө деп айтылат маалыматта. Бул билдирүүлөр коомдук абалды курчутуу максатында таратылууда. Учурда өлкөдөгү саясий коомдук абал туруктуу, укук коргоо органдары коомдук тартипти сактоо үчүн кылмыштуулук менен күрөшүү иштерин жүргүзүүдө. Чагымчылды калдырбоого чакырабыз. Ички иштер министрлиги жалган маалыматтарды тараткандар мыйзам боюнча жоопкерчиликке тартыларын эске салат. Андан сырткары мындай билдирүүлөрдү таратпоого чакырат деп айтылат маалыматта. Айта кетсек, акыркы 2 күндөн бери жакын карада башаламандык болот, азык-түлүктөрдү камдап алгыла деген билдирүү тарап жатат. Алмазбек Атамбаевдин кудасынын үйүнөн акча жана ири суммадагы акча каражаттар корутулганы жазылган кагаздар алынды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. 8-9 август күндөрү сотко чейинки өндүрүшкө алынган иштин алкагында Сейитбек Атамбаевдин кайнатасы Д.М. аттуу жарандын үйү тинтүүгө алынган. Тинтүү учурунда Сейит Атамбаев тарабынан калтырылган сумма табылган. Анын ичинен 170 миң сом, 2 миллион 225 миң сом жана 318 миң доллар акча каражаты кайсы жактарга сарпталганы тууралуу жазылган кагаздар алынды. Алдын ала берилген маалыматтарга ылайык, бул акча каражаттар митингди жана башаламандыкты уюштурууга сарпталган. Учурда тизмелер тыкыр иликтенүүдө деп айтылат маалыматта. Атамбаевдин уулу менен Текебаевдин кызынын кайым айтышуусу кечирим суроо менен аяктады. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин уулу Кадыр Атамбаев, Өмүрбек Текебаевдин кызы Айданек Текебаевадан кечирим сурады. Кечирим суроого Кадыр Атамбаевдин Текебаевдин тарегине карата акылынан ажыраган келесоо деген сөзү себеп болду. 16 августта Алмазбек Атамбаевдин баш коргоо чарасы каралып, ага мурдагы президенттин жубайы, балдары дагы келген. Анда Кадыр Атамбаев Өмүрбек Текебаевдин иши боюнча комментарий берген.
Текебаев Атамбаевка каршы күрөшүүдө өзүн актоо үчүн жомок ойлоп табышы керек болгон. Ошентип аларга дачасы боюнча жомок табылды. Анда документтер түрк тилинде каталары менен жазылган. Анда ишенүүгө мүмкүн болбогон атайын ойлоп табылган абал болбогон кебекени жазылган. Мен бул үчүн акылга сыйбас окуя. Текебаев алгач бизде электр техникаларын ташып келет деди. Кийин жакында чайнектердин ичине алтын салып ташый турганыбызды айткан. Бул акылынан ажыраган келесу. Түркиянын элчилиги бул маалыматты четке каккандан кийин ушундай нерсени кантип ойлоп табат? Кийинчерээк жүк Япониялык тамеки компаниясына таандык экени маалым болду деген ал. Өмүрбек Текебаевдин кызы Айданек Текебаева Кадыр Атамбаевдин билдирүүсүнө реакция кылды. Бул жакшы эмес, анын деңгээлине түшпөйм. Чын элеби? Мен бул куру сөзгө комментарий бергим келбейт. Бул видеонун алгачкы секундаларында эле жагымсыз болгондуктан аягына чейин көргүм келген жок. Бир эле нерсе айткым келет. Ал атасын коргоп айтылгандарга дачасы окуясы боюнча макул эмес болсо дагы, мен аны түшүнүп турам. Кызуу кандуулук калдырбай, адамдын жеке дарегине өтүп мазактабашы керек деген жоон калтырган. Кийинчерээк Кадыр Атамбаев бул сөздү ал башкача ой менен айтканын, журналисттер сүйлөмдү карткандыктан сөздүн мааниси бурмаланып калганын жазып чыкты. Бүгүн акылынан ажыраган келесоо деген фраза менен аша чаап кеттим, бирок ал сөздү башкача мааниде колдонгом. Массалык маалымат каражаттары кичипейилдик менен кыскартып коюуну чечишкен. Албетте, бул сөз мени актай албайт. Өмүрбек Текебаевдин кызынан тарта баарыңыздардан кечирим сурайм. Мени башкаларга каршы кылууга кызыктар болгондорду түшүнүп турам деп Facebook-тагы баракчасына жазган. Сейитбек Атамбаев мыйзамсыздыктын учу кыйыры көрүнбөй баратат. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин уулу Сейитбек Атамбаевдин акыркы окуялар боюнча кайрылуусун Апрель телеканалы сайтына жарыялады. Анда ал президент Сооронбай Жээнбеков өз кызматынын жоопкерчилигин толук сезбей жатканын айткан. Ошондой эле 13 августта күч түзүмдөрүнүн жетекчилери уюштурган басма сөз жыйынында улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Орозбек Опунбаевдин Алмазбек Атамбаевди коркок деп атаганын сынга алган. УКМКнын жетекчиси журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, элди отургузгандан кийин кызматтан кетерин белгиледи. Бул эмне өч алуубу же кандайдыр таарын ачпы? Мен оюмча мамлекеттик кызмат менен жеке мамилелердин ортосунда чек болушу керек. Бизде эмне 1937 жылбы? Эмне үчүн бизде мамлекеттин коопсуздук үчүн жооп берүүчү аткаминер бийликтин өз алдынча бутагы болгон соттун функциясын өзүнө алып аларын эркин жана ачык айта алат? Эмне үчүн бардык жакта өзүн билемдик орун алды? Эмне үчүн мыйзамсыздыктын учу кыйыры жок болуп баратат деп айтылат кайрылууда. УКМКнын жетекчиси Орозбек Опунбаев 13 августта УКМКнын кызматкерлерин сабагандарды мыйзам чегинде түрмөгө отургузгандан кийин кызматын тапшырарын айткан. Сапар Исаковдун адвокаты мурунку премьердин абалы тууралуу айтты. Сапар Исаковдун жактоочусу Нурбек Токтокунов мурунку өкмөт башчынын абалы тууралуу маалымат берди. Белгилей кетсек, Исаков саламаттыгы начарлап 16 август күнү УКМКнын тергөө агынан улуттук госпиталга которулган. Сапар Исаковдун абалы кечээ 2:00 өзгөргөн жок. Өзүн начар сезип жатат. Азырынча бир нерсени тагайтуу эрте. Дарыгерлер текшерип жатышат. Оорусунун себеби аныкталгандан кийин кандайча дарылана турганы аныкталат. Мурунку премьер-министр ден соолугу боюнча ооз ачкан жок, деди Токтокунов. Адвокат Сапар Исаковко келген жубайы көрүшү үчүн кире албай калышын да түшүндүрүп берди. Буга соттун токтому керек. Исаков жума күнү кечинде ооруду. Сот бул убакытта иштебейт. Сапар Исаковко омуртка артериясынын синдромы деген диагноз коюлган. Ушу тапта улуттук госпиталдын неврология бөлүмүндө жатат. Белгилей кетсек, Исаков 2018 жылы 5 июнда Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун чечими менен тергөө амалдары аяктаганга чейин камакка алынган. Коррупция беренеси боюнча айыпталууда. Исаков 2013 жылы президенттик аппараттын жетекчисинин орун басары рангындагы тышкы саясат бөлүмүнүн жетекчиси кызматында турган кезде Бишкек ТЭЦин модернизациялоо долбоорун ишке ашырууда өзүнүн кызматтык абалынан пайдаланганы айтылууда. Чүй облустук соту Садыр Жапаровдун жаза мөөнөтүн кыскарткан жок. Чүй областтык соту парламенттен мурдагы депутаты Садыр Жапаровдун иши боюнча апелляциялык даттанууну карап, анын Аламүдүн райондук сотунун чечимин өзгөртүүсүз калтырды. Садыр Жапаровдун жактоочулары соттун чечимине макул эместигин айтышып, жогорку инстанцияга кайрыларын билдиришти. 16 июлда Аламүдүн райондук соту саясатчы Садыр Жапаровдун мунапыска байланыштуу жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын жаза мөөнөтүн кыскартуусун карап, бирок Жапаровдун жаза мөөнөтүн кыскарткан эмес.
Эске салсақ, Садыр Жапаров 2013 жылы Қарақолды өткен митингте ысық көлдің ошол кездегі губернаторы Эмилбек Қаптағаевты барымтаға алған деген айып менен 11 жыл 6 айға кесілген. Ошол жылдың апрель айында жоғарғы сот анын жаза мөнөтін 1,5 жылға қысқартып 10 жылын қалтырған. Бермет Акаева Кыргызстанга келди. Кыргызстандын биринчи президенти Аскар Акаевдин туңгузу Бермет Акаева Кыргызстанга келгенин адвокат сотторду тандоо кеңешинин мурунку мүчөсү Канат Хасанов соц тармактагы баракчасына жазды. Маалыматты Спутник Кыргызстан агенттигине мамлекеттик органдардагы өздүк булактарда тастыктады. Ага ылайык Акаева Бишкектеги Манас аэропортуна бүгүн эртең менен конгон. Белгилей кетсек, 47 жаштагы Бермет Акаева Аскар Акаев менен Майра Макаева 4 баласынын эң улуусу. 2005 жылы иниси Айдар өкө Жогорку Кеңештин депутаттыгына шайланышкан. Бул дагы Жоогазын революциясынын себептеринин бири болуп мандаттан ажырашкан. Казакстан жараны Адил Тойгонбаевка турмушка чыгып, бир топ жыл бирге өмүр сүргөн. Тойгонбаев кыргыздын эркек күйөө баласы атыгып балалуу болушкан. 2005 жылкы инкылаптан соң Тойгонбаев рейдерлик жемкорлук жана алдамчылык боюнча сыртынан айыпталган. 2017 жылы Борбор калаанын 1-май райондук соту анын мүлкүн конфискациялаган. 20 000 сом өлчөмүндөгү айып менен кошо 20 жылга эркинен ажыратуу боюнча өкүмүн сырттан угузган. Ошондой эле сот Тойгонбаевден 677 миллион сомду Манас эл аралык аба майданы ачык акционердик коомунун пайдасына төлөтүү чечимин чыгарган. Кааласаңар сойку катары иштетсеңер болот. Ошто 19 жаштагы кызды сатып жаткан адам кармалды. Ошто 19 жаштагы жетим кызды 100 000 сомго сатууну көздөп жаткан адам кармалды. Бул тууралуу шаардык милициядан кабарлашты. Маалым болгондой милицияга белгисиз бирөөлөр кызды сатып ала турган кардарларды издеп жаткандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Милиция дароо сатып алууну каалаган адамдын ордуна бир адамды дайындап маалыматты текшерип көрүшкөн. Кыз сатууну каалаган аял жаш кызды 100 000 сомго баалап, аны каалаган пайдалана берсе боло тургандыгын атенеси сурап алар адамы жоктугун айткан. Сүйлөшүнүн жүрүшүндө аял 100 000 сомдон баасын түшүрүп, нагакча болсо 50 000 сомго эле сата турган болгон. Натыйжада 14 август күнү алдын ала даярдалган акчаны берүү учурунда Жала Абад шаарынын Нур мейменкананын короосунан 42 жаштагы аял кармалып, жанынан тиешелүү суммадагы акчалар чыккан. Учурда шектүү 2 айга убактылуу кармоочу жайына кармалган. Окуя адам сатуу беренеси менен катталып, тергөө иштери жүргүзүлүүдө.